Araван районуна караштуу Тепе Коргон айылдык кеңешинин депутаты жер алып берем деп акча алып алдап кетти. Мындай арызы менен аталган айылдын 9 түтүнө кайрылышты. Алардын айтымында Араванда жер алуу үчүн сөзсүз түрдө доллар менен пара берүү керек деген түшүнүк калыптанган. Канча жылдардан бери тамарка жерин ала албай жүргөндөр депутатка ишенип 2,5 миң доллардан каражат чогултуп беришкен. Аны жергиликтүү кеңештин депутаты Мухиддин Ахмедов алганын айтышууда. Идарага нече мәрте түштүк хакимиятка? Акимиятка бир нече жолу келдик, пайда чыкпады. Үйдө 2 келиндерибиз бар, чек керек, үй курушубуз керек. Быйыл дыйканчылыкта жакшы болбоду. Ушундайда акчабызды кайтарып беришсин. Бир жыл өтүп жерден кабар жок, бирок ортомчу болгон жарандын көзү өтүп кетет. Ошол күндөн тарта депутат Ахмедов пара алганын танып, жарандарды таныбай коёт. Буларда тааныш көп экен. Биз колхозчу адамдар экенбиз. Биздин үстүбүздөн басмырлап жатышат. Бизди алдамчылар дейт. Акча берип алдамчы болобузбу? Bizden pul alan adam ölüp gitti. Biz hazır 12 bizden akça alan adam ölüp gitti. Hemi biri birine tönköp çatışat. Arızdansan işte cevap koyup çatışat. 3 yıldan beri artınan jügürüp jerden jok je akçadan jok kalgan jarandar Araван райондук милициясына кайрылышкан. Деген менен тергөө иштерине далилдер жетишсиз деген жүйө менен тез эле иш кыскартылат. Айыл башчы менен жергиликтүү кеңештин депутатына дагы далилдүү буюмдар болбогондуктан, далилдей албагандыктан аларга дагы козголгон иши мүмкүнчө кыскартылды. Ошондуктан биз буга чейин да жарандарга айтканбыз, башка инстанцияларга дагы кайрылса болот. Себеби биз алдамчылык беренеси боюнча кайрылтабыз, алар айтышы боюнча бир коррупция дегендей бул андай болсо Фин полиция жана башка инстанцияларга кайрылса болот. Аргасы түгөнгөн айылдыктар президентке кайрылуу жасап чындык издешүүдө. Жер участогуна муктаждыктан улам пара берүүгө аргасыз болушкандыгын, эми жок дегенде берген 2,5 миң долларын кайтарып алууга жардам күтүшүүдө. Кредит алып жүрүп бергенмин мен. Менин балдарым 2 чек там жай берилет дегенден кредит алып таап бергенбиз. 2 жылдык кредит болчу. Документ болмаган. Ортодо бир күбө менен акчаларды бергенбиз. Мындай иштер болуп кетишин билбедик. Ортомчу адам көз өткөндөн кийин эле акчаңарды албадым деп баштады. Сотко бергенден кийин такыр эле таныбай койду. Ал эми күмөндөлүп жаткан Мухиддин Ахмедов жагдайды шайлоо алдынан атайын уюштурулган деп баалады. Быйыл жергиликтүү кеңешке шайлоо болот. Анын алдынан ушундай жала жабуу аракеттери пайда болгон. Айтымында арызданып жүргөн адамдарды такыр эле таныбайт. Tanımıyorum bunlardı, biliyorsun ya. Ben bunlarla söyleşken anlaşım ben. Anam ben onda işlerde biliyorum ben. Problemi çıkarmak için anam bunu olsaydı o algıda. Кыргызстанда жер участогун берүүгө мораторий киргизилген. Ага карабай муктаждык көбөйгөндө айрым жерлерден участок берилип калчу. Муну айыл өкмөт башчысы тастыктады. Бирок айылдагы бардык жарандар жерди акысыз, эч кандай ортомчусу жок алып келишкендигин билдирди. Жогоруда алдандык деген жарандар дагы жер сурап кайрылышкан. Алар кезекте турушат. Айыл өкмөтүндө тамарка ар бир 18 толгон жаранга мыйзам чегинде бекер берилет. Анда эч кандай акча акчага берилип атат дегендер ал мыйзамсыз. Тепе Коргон айыл аймагында жалпы 25 миң калк жашаса, алардын 2 миңден ашыгы жер участогун алууга кезеке тургандар. Айыл өкмөт башчысы алысыраак жайгашкан Кеңсай массивинен жер бөлдүрүп бере аларын, бирок ага жарандар өздөрү макул болбой жатышканын кошумчалады. Роза Акматжан кызы Мирзат Нуманов, 7-канал, Араван району.